Эчкандай арзан жака бара албайсың. Бардык жерге барсаң эле кымбат ушундай. Тарифтерди көрүп барбай жөн эле өлүп атат болуш керек. Ушундан көрө ажалым эле тосоюн айла канча депчи. Ушуга бир кандай чечим кылса болот? Мына мисалы азыр сиз келгичекте интернеттен карап көрдүм. MRT'den ötüş. 4700 somdan başlayıp 7400 somga çeyinken bir MRT. Şornun klinikalık orukunasında laboratoryalık çana UZI izildölür cekemençik klinikalarga salıştırmalı ekes arzan. Birok tomografiya azırınca işke kirelik. Mamlekettik orukananın dörgelleri beytaptardan analiz zaluğa çektö jol ekenin belgeşet. Analizlerge bolgun bağını ministerlik bekitip bergen. Şardağı eñiri bul orukanada izildölürdün bardık türü jasalgandıktan beytaptardı cekemençik klinikalarga жөнөтүүгө негиз жок экенин билдиришет. Алими пенсионер жана майыптуулугу барларды тейлөө акысыз каралган. Анан кийин көп балалуу энелер, анан атайын жолдомо менен келген онкологиялык оорулар бардыгы акысыз көрүлөт. Анан кээ бир эмелерде баягы акыркы токтомдор менен баткен эмелеринде бүт жеңилдик кайсыл мамлекет кайсыл деңгээлде жеңилдиктер көрсөтүп ошонун бардыгын биз колдонобуз мамлекет деңгээлдечи. Бардык аппараттар акыркы үлгүдөгү аппараттар. Эгодоскопия, УЗИ, жүрөктү УЗИ кылуу бардык аппараттар. Доплероскопия деген доплерография дегенибиз бар, ал башка жакта жок. Частный лабораториялардан өзгөчөлүгү бизде арзаныраак. Мисалга, печёночныйдес 590 сом болсо, частный кээ бир лабораторияларда 1800 чейин болот. Анан сахар крови кандын басымын аныктоо 95 сом болсо, частныйлардан где-то 255 ушундай болот да. Анан ошо менин оюмча ошо оору жаткан оорулардын ооруларда ооруларга анан сырттан келген амбулаторлук оорулар деп коет, ошолордун баарына келебиз. Прескурант боюнча прескурантыбыз илинип турат. Каалаган жараны ооба жок, айырмасы жок. Эмеси менен келишет, жолдомосу менен келишет, кээ бирөөсү өзүлөрү келишет. Анан биз терапевтке жолугуңуздар, хирургтарга жолугуңуздар дейбиз, анан кайра келет дагы алып келип беришет бардыгын. Аймактагы мамлекеттик ооруканаларда УЗИ жана МРТ аппараттары жетиштүү деп айтууга болбойт. Айрымдарынын эскилиги жетсе, кээ бири жок кесе. Андыктан кайрылгандардын басымдуусу жеке менчик клиникаларга барууга аргасыз. Анткени алардын жабдыктары заманбап болгону менен каражаты дагы кымбат. Деген менен бул жаны ооруп турган адамдын текшерүүсүнө мажбур кылат. Кымбаты кымбат экен. Канча экен? 3300 бүткө түштүк да. 3300. Бул сизге туура келеби акча? Туура келбейт эми. Айла жок түштүк да, ден соолук үчүн. Көрдүк эми ошо өзүбүздө ноокатта чечилсек иштебей аткан экен, анан айла жок болуп кетип. Басы туура келбейт акча. Болсо туура келбейт, эми азыр эми күйөөмө карап иштебей атам. Айла жок. Жашы 70'ке чукулдап калган бул мээргүл апа томографияга түшүү үчүн өзгөндөн келип кезек күтүп олтурат. Пенсионер бул юрфаталышындагы жеке менчик лабораториянын баасына ынанбайт. Анткени чыгым тартып келген мээргүл эне бир эле изилдөөсүнө 5000 сом төлөдү. Мамлекеттик ооруканаларда бул медициналык аппарат жок болгон үчүн түшүүгө аргасыз экенин айтты. Кызматты капчыгыңызга туура келип атабы? Туура келсе дагы эми жаныбыз үчүн түшөбүз да. Заман ушу болуп атпайбы? Азыр бүт эле заман каерге барсаң эле ушундай кымбатчылык болуп атпайбы? Эч кандай арзан жака бара албайсың, бардык жерге барсаң эле кымбат ушундай. Оштогу бул юрфа жеке менчик лабораториясындагы мамлекеттик ооруканаларда жок анализдик изилдөөлөр жасалат. Жеке менчик лабораторияда пенсионерлерге же ден соолугуна майыптуулугу барлар үчүн жеңилдиктер каралган эмес. Клиникада аймакта жок томографиялык жабдык болгон үчүн баасы дагы көзөмөлдөнбөйт. Дагы деле бай жеке менчик клиникаларга барабыз дейт. Бир барганда эле жок дегенде 5000 сомуң шыпырып калат дейт. Арадан көп өтпөй келсең де тутам дарылар жазып берет дейт, оозуна батышынча. Ушуларды аласың деп, алардын дагы бир мынча акча деп. Саламаттыкты сактоо системасындагы бул көйгөй парламентте дагы көтөрүлдү. Эл өкүлдөрү жеке менчик клиникалардагы тариф саясатын жөнгө салуу зарыл дешет. Калктын ден соолугу аркылуу акча жасоо системаларын токтотуу керек дейт Нуржигит Кадырбеков. Тарифтерди көрүп барбай жөн эле өлүп атат болуш керек. Ушундан көрө ажалым эле тосоюн айла канча депчи. Ушуга бир кандай чечим кылса болот? Мына мисалы азыр сиз келгичекте интернеттен карап көрдүм. MRT'den ötüş. 4700 somdan başlayıp 7400 somga çeyinken bir MRT. Bir ile klinikada. Bu bardık yerde bir değil logo tarif bul жол менен. Анан анализдерди санап чыктым, зерикпей. 174 түрдө анализ бар экен. Эң бер жагы эң арзан 250 сомдон башталат экен.
Эми ар жагын айтпай эле коёюн. Ушуларды кантип жетсек болот? Нурзегет Кадырбекович, пенсиядан 70 жаштан өйдөкүлөрдүн бардыгы мамлекеттик ооруканада бекер обследование и бекер лечение. Дары дармектердин баары бекер. А азыркы кезде биз бардык областтарда, райондордо компьютерный томограф койдук, анын баасы 2000 сом. И ал жердеги пенсионерлерге башкаларга дагы льготасы бар. Кыргызстанда 3 жашка чейинки наристелер жана 70 жаштан өйдө пенсионерлердин саламаттыгын тейлөө акысыз каралган. Ал эми 16 жаштан өйдө жарандар 1504 сомго милдеттүү медициналык камсыздандыруу алыш керек. Ошондо гана ооруканадагы кызматтар үчүн акы арзандатылып, акысыз дарыгерге көрүнүү мүмкүнчүлүгүнө ээ болот. Абдумалик Базарбаев, Адилбек Абдекимов, Оштова.